Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Мына ушундай зор эки баш исар кочкор сатууга чыкты. Бул кочкорлордун бойлору 89. Кочкорлор өтө таза жүндүү, өтө келишкен, жакшы кочкорлор, туугандар. Бааларын айтам, бирок алдын ала айтып коеюн, кымбат дегендерге. Мындай кочкорлор өтө сейрек чыгат чынында, баалары дагы жогору болот. Мисалы, кечээ Өзгөн базарында, Өзгөн мал базарында бир ушундай кочкор сатылды. Бою 90, 115 миңге сатылган. Бул кочкорлор видеодон чагыраак көрүнгөнү менен 89 чыккан козу кочкорлор, чоң козу кочкорлор болот. Жүндөрү дагы өтө сонун. Кимге жаккан болсо, чалып байланышыңыздар, кайсыл жака болсун, машинадан салып жөнөтүп жиберебиз. Ал эми биздин каналга каттала электер катталыңыздар, лайк, комментарий аябаңыздар. Ал эми биз болсо сиздер үчүн дайыма ушундай асыл тукум мал жандыктарын чыгарып тартуулай беребиз.